Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, Универсал базар Ютуб каналыбыздын катталуучулары! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул ноокаттын, Жаңы Ноокат айылдык аймагындагы Шалдырамадан бүгүнкү чыгарылышта атактуу палбан Аваз палбандын атын сатууга чыгарабыз, достор. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аваз бүгүнкү чыгарылыш тууралуу кыскача маалыматты берет, сиздер менен чогуу аттын баасына күбө болобуз. Авазбек, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Жакшы. Жүрөсүңбү? Жакшы. Аттын мүнүсүң кам, а? Аттын. Машалла. Дадасын. Аттын несин? Дадасын. Мына Авазбектен бир аттын күчтүүсү чыкты, достор. Аваз, бери кайта берем секен. Ат экен, жаныбар. Аваз, ошондо аттын биринчи жаш тууралуу айта бер. Жакшы. 7ден 8ге чыкмак. 7ден жазга буюрса 8ге толот, а? Өтө курчак. Машалла. Так, Аваз. Ат өзүң кармалбай калат ушул да, кичине, а? Минген да. Сүзөт, эй, ака, сүзөт. Любой жерге барып, чабып көрүп, салып көрүшө берет. Аттын мүчөлөрүн көрсөңүздөр болот. Мынакей, булчуңдары дагы бөлүнүп, казыктары дагы тик туяктар экен, көрдүңүздөрбү? Улакта дагы эч кандай дебелетпейт. Буюрса бир. Аваз, аттын ошондо бою канча чыгып калат? Бою. Мен 63 деп атам, ака. Гарантия берем. 63үнө жооп, а? Ооба. Бирок 63үнө жооп. өдө чыгат. Аваз, мындайракта секин эки жака бастырчы. Аттын басыгын көрөлү бир, э? Кайтар, кайтар, кайтар бери, кайтар. Бастырчы. Мына, достор. Аттын бир аз место дагы тарыраак болду да, бастыра бер. Секин бастыра бер, Аваз. Бастыра бер, мына. Аркаларын да көрсөңүздөр болот, а? Бастыра бер секин, а? Машалла, мына. Аваз палбан. Шалдыраманын атактуу балбаны. Аваз, бери кайтар, а? Бери кайтар. Аваз, неме кыласың, кам? Аттын кайбанаты кандай эле? Хайванаты самурай, ака. Самурай. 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 Шалдырамадагы Самурай да бул. Аваз палбандын астындагы аты Самурай. Самурай сатып чыкты, достор, бүгүн. Самурай сатып чыгып турат. Аваз, мындай кыл, укам. Жөн эле эки жака пытыратпай, ана жактан узун узун эки эки кое берип кой, а? Кандай деп ойлойсуң? Анан аттын породасы да өзгөчө, достор. Таза кандуу аттан экен. Ат жакса, достор, албетте алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Самурай. Жигиттер. Болду, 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 болду. Мына, болду, Аваз, болду экен. Самурайдын ден соолугу, жеп ичиши? Жеп ден соолугу, ака, жооп. Жооп, а? Жооп. Породасы кандай болушу мүмкүн, Аваз? Породасына. Ака, российский менен кыргыз жылкысы аралашкан. Ошондо атасы кыргыз жылкысы, атасы российский экен, а? Жакшы. Мына, достор. Энеси таза кандуу кыргыз жылкысынан. Аттын мүчөлөрү баары келишкен. Жакса, алдыдагы номерлер байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Бирок көрүп кой, ака. Ат келди. Кайтпайт. Аваз палбан. Дубал бузар Аваз палбан мынеке. Болду, Аваз, бери кайтар. Болду, бери кайтара бер. Болду, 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 Аваз. Аваз, болду. Эми самурайдын баасына келели, а? Аваз. Бир келиштирип, эл сурай турган кылып жакшы. Эл сурай турган айтам. Мындай ат, ака. Уже мына сезон бүтүп калды. Улак сезон бүтүп калды. Анан үйүрү кандай экен? Үйрү бар, ака. Бар, а? Үйүрүнө жооп, а? Бул ат, ака, өзү Жалал Абадтан алып келген. Ооба. Жакшы пул койгон бир ака коногу. Анан акча зарыл экен, бизге берди, аке. Азыр арзан коем, аке. 4000 доллар коем, аке. А, 4000 доллар. Кеми бар, а? Ичинде кеми бар. Соодалашып, колун кармап соодалашканга түшүп бересиң, а? Жакшы. Доставка эгерде коңшулуктардан алган болсо, уюштурулат, а? Уюштурабыз, аке. Өткөрүп берүү, же болбосо жеткизип берүү. Америкага жеткиребиз, аке. Жакшы. Америкага. Жакшы. А, Америкага чейин. Аваз палван. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Аваз, этият кылайын, бол дем. Аваз, соодаң берсин. Болуп аке. Жакшы клиенттер келсин. Достор, көрүшкөнгө чейин, анча мынча бизде катачылыктар кеткен болсо, көңүлгө албайсыздар дагы, жакшы ой пикирди комментарий калтырасыздар. Алдыңыздарда Шалдыраманын палбаны Аваз палван.